Ассалому алейкум, урматтуу Ноокат Кабар 24 каналынын катталуучулары. Баарыңыздар амансыздар, тынчсыздар. Биз бүгүн 2015 2025 жылдын 15 июнь күнү биз Баткен шаарына келдик. Ошол жерде борбордук аянтта 1985 жылкы балдардын ынтымак жана биримдик, достук оюну болуп жатат экен. Ошол жерде маалымат алабыз. Бизден алысабай, лайк басып, комментарий жазып коюңуздар. Ошону менен бизге демөөрчү болгон Компаньон банктын жигиттерине терең ыраазычылык билдиребиз. Кеттик анда. Маалымат алабыз. Бизден алысабай, лайк басып, комментарий жазып коюңуздар. Караңыздар. Кирди, кирди. Э, тоңсо бияка жөнөтө. Ала баракелде. Жакшы тартып. Сыналы бир келген, сыналы бир келген бактыбың ай, сыналы бир келген. Чүй боласыз. Караңыздар. Бокска түшөм деп берчи. Жалал Абад. Жалал Абад областы. Жалал Абад. Кош келиңиздер. Ош шаары. Ош. Ассалому алейкум. Оштун жигиттери. Аманыңыздар таттуу болсун. Ош. Ассалому алейкум, Ош жигиттери. Кириңиздер. Нарын. Пака келди экен өзү. Ол ояк тола берсин ары. Кош бека. Ассалому алейкум, таксыр. Алейкум ассалам, ассаламу алейкум, рахматуллахи баракат. Мына Жети областтын 1985 жылкы досторду бүгүн мына Баткен областынын 85тери жыйып, ушинтип иш чараны өткөзүп атабыз. Алла ыраазы болсун, бүт областтан келди достор. Сиздерге азыр Нарын областы жайланды. Уже ар бир областка кыргыз үйлөр тигилип, мына азыр уже завтракка кирип аткан маал. Баардыгыңар келсеңер, кош келипсиңер. Кудай кааласа, бүгүнкү иш чараны жакшы, өтө кырсык болбой, жакшы өткөзүп алайлы. Анан где-то канча адам келди 85терден? Где-то примерно оюңузча. Менин оюмча, 1500 келди окшойт деп. 1500, э? 1500. Так маалымат жок азыр. Так маалымат азыр чыга элек. Рахмат, алла ыраазы болсун, тынч болуң. Мына, туугандар, караңыздар. Азыр так маалымат жок, 1500 деп турат. Дагы көбөйүп кетиши мүмкүн же азайып кетиши мүмкүн. Кыргызстан жети областтан келген мына Оштун жигиттери. Э, спорттен кел, киргиле биринчиси. Болсун. Кийин, Нарындан кийин, достор. Оштун жигиттери. Ош, дальше, дальше. Биздин оператор тартып атат го. Ассалому алейкум. Ош 85тери. Ассалому алейкум. Урматтуу туугандар, бизден алыстабай неме кылып туруңуздар, дагы көрсөтөбүз биз. Азыр мына Ассаламу алейкум. Кандайсыз? Кандайсыңар, жакшысыңар, тамагың таттуу болсун, дамдуу болсун. Муаррамдын жигиттери. Көлдүктөр атайын ала келди сагачы. Ооз тиесиңби? Бир ооз. Деп кой. Мына, кудайым буюрса, Баткен шермесине 85тер Кыргызстан общий келдик. Азыркы учурда Ысык Көл областынын жигиттери отурушат. Рахмат баткендиктерге. Азыр биз сый-тамак тартып атат. Урматтуу туугандар, дагы биз көрсөтөбүз, бизден алсай, лайк, көз коммент.